Туугандар, ассаламу алейкум! Биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүн 27 сентябрь 2025 жыл, Чүй облусу, Сокулук району. Саан уйларды көргөзүп беребиз. Сиздер каналды колдоп, тырс тырс лайктардан басып туруңуздар. Ушул уй сиздики кандайсыз, байке? Бул токол уй экен, э? Канчаны тууган? Бирди тууган, экинчисине бул. Экинчисине бооз экен. Мына, жакыныраак көрсөтөлү желиндери. Мына, төртөөнөн тең чыгабы? Төрт соскасы тең иштейт экен. Канча литр берет сүтү суткасына? Кеч. Суткасына 15. 15 литр сүт берет. Баасын айтыңыз эми, эң башкысы. 185 миң. 185 миң сом. Канча баш бар уйдан бүгүн сизде? Бирөө эле? Бирөө эле. Бирөө эле бар экен. Онлайн сатабызбы, байке? Кана, доставкасын уюштуруп берет экен. Боозбу кайра же кача элекпи? 4,5 ай. 4,5 ай бооз экен, туугандар. Осеменение болгон. Кандай урукка? Швицкеби? Мына, достор, швицке урукталыныптыр. Жакшы уй экен, мына, көрүнүп турат. Номерди калтырып коюңуз. Номер. Ушул уйдан баштадык. 0990. Дагы 900. Дагы 990. 117. 117 номерлерине байланышып, мына ушул уй боюнча маалымат алсаңыздар болот. Рахмат, байке. Кеттик анда эмесе. Мобу уй бар экен. Канча экен, байке, уйдун баасы? Кетип атат, сүйлөшүп койдуңбу? Баасы канча экен? Сүрөп кетебиз. 120? Сүрөп кетебиз. 120 дейт. А? Байкем жакшы маалымат бербейт. Мобу музоолуу уй кимдики экен? Билбейсиз. Музоолуу уй бар экен бул жерде. Ээси көрүнбөйт, бирок мобу желиндерин караңыздар, үрктөрүн, аралыктар. Сиздикиби? А, 160 деп сурап атабы, э? 160 деп сурап атты, эркек музоосу менен, ээси жок экен. Анда алдына карап жылдык. Ушул кунажын канча болду, байке? А, сатылдыбы? А, байланып башкандык экен. Анда мобу таксырдан музоолуу уй. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Эркек музоосу менен экен, э? Канча баасы? 175. 175. Канчанчы музоосу? Биринчиси. Биринчи эле музоосу мынакей. Желиндер иштейт төртөө тең. Иштейт. Соскалары. Канча литр берип атат? 11, 12, биринчи туут. Кана, мындай жылыңыз. 11, 12, биринчи туут. Мына, о, выз выз чыгат турбайбы? Мына, машалла. Мынакей. Болду. Сөл, сөл. Сөл эле болуп калыптыр, э, тиери. Канчага дейсиз соода? 175 сурап атам. 175 сурап атасыз. Канча берди базар? 165ке бербей атам. 165ке бербей жатасыз. Номерди айтып коюңуз. 703 менен. 0703. 69. 69. Дагы 69. Дагы 69. 85. 85. Мына, биринчи туут кунажын издегендерге. Мына, артынан. Эркек музоосу менен. Ден соолуктары жакшы элеби? Зыңк дейт, мына. Жакшы экен. Бул жерде соода болду. Кайсы уй соода болду, тууган? Теги уйбу? Канчага кетти ошо? 130? Чоң уй экен, э? Бербей жатабы 130га? 130га чоң уй бербей жатат экен. Мобу уюң канча, тууган? Баасы? 180. Чоң уй экен бул дагы, э? Канчаны тууган бул? 5? 5 тууган экен. 180 дейт. Мына. Келишкен уй экен бар го. Канча литр сүтү бар? 15 литр сүтү бар экен. Телефон айтабызбы? Айтып коюңуз. 0550. 62. 62. 37 97. 37 97 дейт. Мынакей. 130га ушул уй болуп атабы соода? Кандай? Бирби? Мынакей. 131 канчаны туут? А, сатылып кетти уже. А, мына акчалар саналып атат. Шытыр шытыр шытыр. 131ге кетиптир да. Канчаны тууптур бул? 5 6ны тууган уй экен. Уй картаң экен да. 131 миңге сатылды. Анда кеттик. Алдыда моундай жаштардан көргөзө берели биз. Кандайсыз? Алейкум ассалам. Эркек музоолубу? Эркек баласы менен, үчүнчү туут, 10 литр сүтү бар. Баасы 135 миң. Мына, баасы 135 миң, 10 литр сүтү бар. Эркек музоосу менен экен. Мына, музоосу. Наркычы, наркы мобу? Бул 65 миң. Бул 65 миң. Кунажынбы? 65 миң кунажын. Номерди калтырып коюңуз. 709. Музоо жакшы. 709 94. 91 91. 91 91, э? Эркек музоо жакшы экен. Канчанчы музоосу? Үчүнчү, үчүнчү. Үчүнчү музоосу мына. Коляскаларга караңыз. Болду. Кана? Кеттик эми. Мобу уй канча экен, байке? 130. 130 дейт. Мына. Мындай көрсөтөйүнчү. Канчаны тууду, байке, бул? Төрт. Төрттү тууган. Рабочийби? Рабочий. Төртөөнөн тең чыгабы? Чыгат экен, э? Соода болдубу, байке? 124кө бербедим. 124 миңге бербедиңиз. Канчага болсо бересиз? Алтыга берем. 126бы? 126га болсо берет экен. Уже чыгарып коюптур да бааны, э? Жетип эле. Жетип калды, буюрса. Бир эле башпы? Жакшы сатып алыңыз. Макул, анда эмесе. Могу жакшы экен ойларчы. Ээси көрүнбөй атат. Мына кунажын. Байке, кунажын канча, кунажын? 100? Сиздики? Саамбы бул? 5 литр сүтү бар. 100 миң сурап атасыз. Бирди тууганда ошондо, э? Азыр кайра бооз бул экен? Билбейсизби? 2 ай бооз экен. Бир эле башпы же бул да сизге карай? А, бир эле. Онлайн сатабызбы же мындай сатасызбы? Номер айтып коюңуз. Алам деп калгандар болсо 708 менен. 891 908 908. Мунажын. Бирди тууган. Караңыздар. 100 миң. Түшүрүп бересизби? Жок дейт. Болуш экен анда. 100. Мыналар текшерип атат, карап атат. Э, ассалам алейкум. Канча бул уй? 120. 120 миң дейт мына. Саамбы? Сколько молока дает? Сейчас она это 7-8 литров дает. 7-8 литр. 7-8 литр сүт берет экен. Мынакей. Могучу могу? 170. 170 миң экен мына. Уйга жараша баалар да. Карасаңыздар. Бул уй жакшы экен, көрүнүп турат. Келишкен уй. Мынакей, соскаларын көрүңүздөр. 170 дедиңизби? 170? Да. Номер Один можно один ваш? Онлайн будете продавать? Онлайн, да? А, давайте. Диктуйте номер. Так, 554, 0554 44, 44 56, 56 35. 35 экен мына. Куба деп. Какой отел? Один был отел. А, бир деле тууптур, туугандар. Башка улуттагы киши экен. Кыргызча сүйлөсөм, орусча сүйлөйт. Жакшы ой, пикир, комментарий калтырыңыздар. Сиздер үчүн айтып, номерин алып бердим жана 170 миң деп атпайбы. Уй жакшы экен. Жергиликтүү өзүбүздүн чарба уйлар, туугандар. Арзан уйлардан тартпайсың дегендерге. Канча уюң? 110. Булчу? Бул деле 110. Саамы бул? 10 литрден сүтү бар экен. Мына. Иштейби төртөө тең? Төртөө тең иштейт. Эки баш, э? Эки башпы сеники? Эки баш. Жаштары кандай бул? Канчаны туугандар? Төрттү тууган, э? Бул деле ошондой окшойт. Мунун бешти тууган окшойт, э? Номер айтабызбы? Онлайн. Жок, а, макул. Канча экен сиздики? 70. 70? Саамы? Саат. Чындап эле 70пи? Чындап эле 70. Мындай баа уга элекмин да, азыр 70. Азан эле. Азан эле бересиңби? Номериңди айтып койбойсуңбу? 502. Канча? 502. 0502 64. 64 64 00. 00. Канчага берем дедиң? 70ке берип салам. 70ке берип салат экен, туугандар. Саан, э? Ден соолугу жакшы. Ден соолук жакшы. Канчаны тууган? 5-6ны тууган. 5-6ны. А эмне арзан берип атасың? Эмне ушундай эле? Акча керек болуп атат. Акча керек? Срочно. Чалыңыздар. 70ке берип салам деди. Эми ар жагы өзүнөн. Чалып сурай бересиз. Мына уй канча экен, байке? Нормально. Кетсин, көрөлү. А, соода болуп атыптыр. Соода болуп атыптыр. Канча экен уй? Кандайсыз? Канчага болуп атат? Меники эмес дейт. Соода болуп атат. Кана? Маякта уй бар экен. Жаш, жаңы тууган узоо. Кимдики уй? Баасы билбейсизби? А, могу кишиники болуш керек. Ой, тууган. Ассаламу алейкум. Могу уй сиздикиби? Жок, меники. Кана сиздики? А, 150би? Сиздикиби? Музоосу эркек экен, э? Эркек. Канчанчы музоосу? Бешинчи. Бешинчи? 150 миң дейт мына уй. Бешинчи музоосу менен. Эркек музоосу экен. Мондай болгон уй экен. Базар соода кылдыбы, байке, бүгүн? Ооба. Канчага? 140ка. 140ка бербедиңизби? Бербедим. Кичине кошсо бересиз. Ооба. Бир эле баш барбы? Ооба, ушундай. Ушул эле, э? Номер калтырасызбы дегеним да. 502. 0502 82. 82 88. 88 82. 82. Мына эркек музоосу менен. Музоо жакшы экен. Бул кара уй канча? Бооз, байке. Бооз. 6,5? 6,5 ай бооз. Канчанчысына? Экинчисине бооз. Баасы? Баасы 125. 125 000 сом. Дагы кана? Бул дагы бооз экен, көрүнүп турат. Кунажын экен, э? Мына жээнин көрүңүздөр. Биринчи туутпу? Мына. Биринчи туут. Баасычы? 120 000 сом баасы. Булчу? Болду торпогу менен. Торпогу менен канча? А, музоосу өзү менен тең болоюн деп калыптыр го. Канча деди? 175? 180. 180 экен. Мынакей. Канча литр сүтү бар, байке? 5-6. 5-6 литр сүтү бар. Музоосу эркекпи? А? Эркекпи? Эркек. Эркек музоосу менен экен. Номерди айтып койбойсузбу? 500 0500 47 47 55 88. Эгерде керек болсо, мына биринчи туут экен. Чалыңыздар номерге. Момундай да уйлар бар негизи, жакшы уйлар. Баалары дагы жакшы болсо керек. Бул кимдики? 210 000 экен мына. Боозбу? Я, сиздикиби? Кимдики? Сеникиби? Канча баасы? 250 000. А жөн эле аны киши айтып койду го. Ай, 200 канча миң дейсиң? 210 000 деп коюп кетип калды го тиги. Башка кишиники экен, бир туугандар. Базарда андай кылбаңыздар. Бирөөнүн уюн эле айтып койду. 250, э? Мына ээси жанында турат. Канчаны тууган? Канчаны тууганын билбейм, азыр боз эмес да. Азыр бооз эмес. А, ветеринарга текшерттим. Бооз эмес. Анда муну сойгонго же качырса болот экен, э? Жакшы уй экен. Швец. Швиц канчанчысын тууган негизи? Канчаны тууган уй, билесиңби? Жок. Аны да билбейсиң, э? Номер айтасыңбы онлайн? Айт. 500 0500 менен. 657 657 372. 372 372 номерине байланышыңыз. Макул. Ушундай эми, достор. Көрдүңүздөрбү? Ушул музоо 70пи? Ана 70 дейт. Мына уйларчы? Кунажын. 150, чоң чоң кунажын экен. Бул кандай, боозбу? 5 айлык, канчанчысына? Биринчисинеби? Жок, экинчиси. Экинчисин туйбу, э? Могучу чоң уй экен. Бул да 150. Саан. 150. Саан. Телефон айтасызбы? 0700 63 63 54 54 80. 80. Баарын номерин алып бере беребиз. Чекеден. Туугандар. Жакса чалып аласыздар, жакпаса чалбай эле коюңуздар. Мына. Ушундай болгону саан дейт. Саан. Канчаны тууду бул, байке? Төртүнчүсүн тууптур, э? Достор. Мына ушундай. Ушу менен видеону аяктайбыз. Музоолу уй канча, байке? Салам алейкум. Кандайсыз? Баасы? 35. 135, ургачы музоо. 135 000 мына. Канча литр сүтү бар? 10 литрге чейин сүт берет экен мына. 135 000. Номерди калтырып коюңуз. Канчанчы музоосу? Үчүнчү музоосу экен. 707 0707 54 54 70 55. 70 55. Бир башпы? Бир баш бар. Я. А, бул дагыбы? А, бул да бар экен. Бул 50бү? А, өзүнчө 50. Булчу? 100 мына. 5 айлык экен. Саанбы бул? Саан экен. Болду. Аха, саан болсун. Чалыңыздар эгерде. Мынакей, алам деген бир туугандар болсо. Алдыңызбы? Канча? 130. 130 саанбы? Боос экен мына. Айдай бериңиз. 130 дейт. Саан бооспу? 6 ай боос. Канчанчысын туйт, байке? Бешинчи. Бешинчи. Номер калтырасызбы? А, соодаңызды берсин, э? Рахмат. Мына ушу менен видеону жыйынтыктайбыз. Колдон келишинче көргөзүп бердик. Тырс тырс лайктардан басып көрүп туруңуздар. Реклама үчүн 0707 388 350 номерлерине кайрылсаңыздар болот.